Бекмамат Осмонов атындағы Джалалабад мемлекеттік университеті Джалалабад колледжі, педагогикалық және социалдық іштер бөлімі, дисциплина, мекен тану, технология және көркем сурет искусствосы, дене тәрбие сабағын оқыту методикасы, оқытушы Мама Джунусова Нурхан Сатыбалдиевна. 6-й семестр Кыргыз оймочиймелеринин баалуулуктары темасы боюнча кайтарым байланыш жасаган БКМ бюджет 318 тайпасынын студенти Толтоева Айгерим Закирбековна. Кыргыз оймочиймелери кыргыз элинин көркөм колөнөрчүлүктөгү оймочулук искусствосу бай жана аркыл. Калкыбызда оймочиймелүү кооз кийиздер, шырдактар, чийге салынган оймолор, жүндөн жасалган токумалар, жыгаштан оюп жасалган түркүм буюмдар бар. Дал ушул буюмдарга түшүрүлгөн оюмдар бир нече топторго төмөндөгүдөй болуп бөлүнөт. Табият көрүнүштөрүнөн алынган оюмдар, өсүмдүктөрдүн элесин чагылдырган оюмдар, асмандан алынган оюмдар, жаныбарлардын элесинен алынган оюмдар, үй буюмдарынын элесин туюндурган оюмдар, адам турпатын элестеткен оюмдар. Оюм чийимдер. Жалбырак. Жалбырак оюму жайлуу, айлана жаратылыш деген маанини билдирет. Жалбырак оюму дайыма чийимдин башында жайгашат. Карга тырмак оюму. Карга тырмак оюму кыламык карда карга басып кеткенде ушул сыяктуу из калгандыктан бул оюм карга тырмак оюму деп аталат. Иттин чычайта көтөрүлгөн куйругунун элесинен алынган элемент. Ит куйрук оюму жалгыз колдонулбайт. Шырдак, ала кийиз беттеринде бир нече элемент биригип кооз тизмекти түзөт. Кочкор мүйүз оюму. Кочкор мүйүз оюму кожоюндун жайлоодо жайлаган мал жандыгын түшүндүрөт. Кандай оюм чийим болбосун, сөзсүз түрдө кочкор мүйүзсүз түзүлбөйт. Теке мүйүз. Кочкор мүйүздө жандап жүргөн кошумча элемент. Теке мүйүз жалгыз турганда жөнөкөй, көрксүз болуп көрүнөт. Ал эми башка оюмдар менен жандашканда аябай кооз оюм болуп көрүнөт. Каз моюн оюму. Каз моюн оюму каздын моюнуна окшогон оюм болуп эсептелинет. Умай эне. Кийим кечеге, анын ичинде балдардын кийимдерине, баш кийимдерге, күмүш буюмдарга түшүрүлөт. Мүйүз кыял. Жандыктын мүйүзүнүн элеси тартылган, бирок үзүлбөгөн оюм. Саймада, шырдакта, темир, жыгач буюмдарда, белдемчи, чапандардын жээктеринде жээк ою катары колдонулуп келет. Кыргыз эли эзелден оюмдар аркылуу өздөрүнүн ой-пикирин, каалоо сезимдерин билдирип келишкен. Мындан сырткары боз үйлөрүн, идиш аяктарын, кийим кечесин, ал тургай музыкалык аспаптарды да өз колдору менен жасап алышкан. Демек элибиз чебер, жаратман жана ишкер элдердин бири. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.